Гүлсинай Тыныбек кызы ковид пандемиясы башталган учурда Орусияда болчу. Ал эми илдетке каршы вакцинация жүрүп жатканда кош бойлуу болгондуктан эмдөөдөн өткөн эмес. Азыр дарыгерлер кош бойлуу айымдарга да эмдөөдөн өтүүнү сунуштап жаткандыгын угуп аябай кубанды. Анткени эненин эмдөөдөн өткөнү ичиндеги баланы да коргойт деп эсептейт. Биз вакцина алганга менин көз карашым түз эле. Ал убакта мен кош бойлуу болгондуктан вакцина ала алган эмесмин. Жолдошум иштегендиктен вакцина алган. Дүйнөлүк практика далилдегендей, вакцина кош бойлуу айымга да, ичиндеги балага да зыянын тийгизбейт. Бирок эмдөө 35 жаштан кийинки энелерге гана сунушталып, кош бойлуулуктун мөөнөтү 22 жумадан ары болушу керек. Ковид илдети түйүлдүккө терс таасирин тийгизип, балдардын туубаса илдет же пневмония менен төрөлүп калышын шарттайт. Андыктан эне баланын өмүрү үчүн вакцина алуу маанилүү. Боюнда бар энелердин арасында да ковид оорусу жүрөт, бул оорураак акылда жүрөт да. Мунун эң жаман жери бул курсактагы балага көп зыян тийгизип коюшу мүмкүн. Курсактагы бала тубаса пневмония оорусу менен төрөлүп калышы мүмкүн, баланы жоготуп алыш мүмкүнчүлүктөрү бар да, коркунуч бар да. Ал эми эмчек эмизген энелерге дагы азыркы учурда эмдөө жүргүзүлөт. Республикалык инфекциялык ооруканадагылардын айтымдарына таянсак, өлкөдө анын ичинде Бишкек шаарында чоңдор менен кошо ооруну жуктуруп алган жаш балдар да жок эмес. Бактыга жараша чоң кишиге салыштырмалуу балдарда өнөкөт оорулардын жоктугу ооруну жеңил көтөрүүгө өбөлгө түзөт. Бирок балдар вирустун активдүү таратуучуларынан болушат. Кыргызстанда балдарга карата эмдөө 16 жаштан башталат. Чет өлкөгө чыккан балдар, эгер ал жакта талап кылынса, ата-энесинин уруксаты менен вакцина ала алышат. Албетте мурункуга салыштырмалуу азыр эпидемиологиялык абал өтө эле турукташып калды. 2021 жылы бизден 244 кичинекей балдар өтүптүр. Алардын ичинен бактыга жараша бир дагы өлүм катталган жок. Ал эми 2022 жылдын январь-февраль айында дагы бизден ошо коронавирус боюнча 22 кичинекей пациент өттү. Учурда өлкөдө эпидемиологиялык абал туруктуу деп бааланууда. Бүгүн 26 мартка карата өлкөдө 11 адамдан илдет табылган. Адистер оорунун басаңдаганын эмдөө иштери менен байланыштырышат. Вакцина алган адам ооруп калган шартта да аны жеңил өткөрөт. Демек, вакцинация сизди жана үй бүлөңүздү коргойт.